Азыр достор, күчүмүн жетишин жажымай койгом. Бул эми азыркы турниктин үстүнөн кийинки машыгуулар десе болот. Ne güç kaldı. Күчүмүн жетишинче ажымай кылдым десем болот. Азыр дагы бирок оюмча 3-4 ажымайны кыла алат элем. Сен эгерде бир нерсени максималдуу кылбасаң, мисалы айтайын, мен азыр мынча ажымайны кылам деп туруп, 50 ажымайны кылам деп туруп, 50 ажымайны кылсам, бирок сен андан кийин сен дагы ажымайны кыла алсаң, эгерде 50 ачымайдан токтосоң, сен андан дары өспөйсүң. Сенин мышцаларың асан отказ кылып көрсөткөн да күчүм толук кетип, эч нерсе колуңда күч калбаганда гана токтотушуң керек. А сен 50 ачымайдан кылам деп 50 кылып туруп дагы кыла алсаң, кылбасаң, сен өспөйсүң, ордунда тура бересиң. Ордунда тура бересиң, алдыга жылбайсың. Качан булчуңдарың мышцаң отказ кылганда гана токтотушуң керек ошондо. Мен азыр бул ажымайна менен өзүмүн болгон күчүмдү кетирдим. Эртең мен мындан караганда көбүрөөк ажымайна кыла алам. Мындан караганда жакшыраак. 2 3 4 5